социалдық тармақтарда марқұм Айтурған Маматқұлованың жақындарынан видео қайырлысы тарап жатады. Туғандары 25 жаштағы келін 7-ші ел күні ауруханада қаза болғанын білдірген. Алима аның жолдошы жұбайы өз өміріне қол салғандығын айтуда. Туғандары болса Маматқұлова кеше қолды болды деп шекшіп жатшады. Келіндің жолдошы аның туғандарынан Ысык-Көлден Бішкекке келіп, мейманханада түнешкенін ошол жайдан жұбайы өз жанын қиғандығын айтып берген. Бирок келіндің жақындары бұға ішенбей апасы күйеу баласы бұға чейін қызына қол көтергенін ошондой эле Бангизат менен алектенип жүргөндүгүн билдирген. Кыздын жакындарынын айтымында анын денесинде гематомалар байкалган. 7-чи июль күнү 102 номерине ооруканада келин каза болгондугу тууралуу маалымат түшкөн. Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнө өткөрүлүп берилген учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Сөөктү сырттан кароодо эч кандай жарактар аныкталган эмес. Бардык керектүү экспертизалар дайындалды. Дарыгердин алгачкы корундусунда медикаментке уулануу суусу жана корч жүрөк кан тамырынын жетишсиздиги деп жазылган деп айтылат милициянын маалыматында. Милиция органдары толугураак маалыматты кийинчерээк берүүнү убадалашкан. Тоолу жана тоо этектериндеги райондордо 13-17 июль аралыгында сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. 13-чи июлдан 17-чи июлга чейинки аралыкта туруксуз аба ырайы жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын тоолу жана тоо этектериндеги райондордо сел жүрүшү мүмкүн. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлөт деп жазылат маалыматта. Чүйдө эл аралык деңгээлдеги Байтек тоо курортун куруу пландалууда. Бул тууралуу улуттук инвестициялык агенттик маалымдады. Маалыматка ылайык, агенттик менен Россиялык Баста Discovery жоопкерчилиги чектелген компаниясы жана Евразия өнүктүрүү банкынын ортосунда 3 тараптуу меморандумга кол коюлган. Ошондой эле меморандум өлкөдө лыжа кластерлерин өнүктүрүү, куруу жана эксплуатациялоо үчүн инвестицияларды тартуу, инфраструктураны жакшыртуу жана туристтер үчүн жагымдуу шарттарды түзүү боюнча кызматташууну карайт. Биринчи айым Айгүл Жапарова Славян базары фестивалына катышуу үчүн Беларуска барды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Айгүл Жапарованы Минскиден Беларусьтун эмгек жана социалдык коргоо министри Наталья Павличенко тосуп алган. Сапардын алкагында канайым Беларусьтун улуттук жыйынынын республикалык кеңешинин төрайымы Наталья Кочанова менен жолукту. Анда Кыргызстан менен Беларусьтун ортосундагы эки тараптуу кызматташтыктын түрдүү тармактарында, анын ичинде парламенттер аралык саламаттыкты сактоо жана маданий гуманитардык кызматташуунун актуалдуу багыттары боюнча кеп болгон. Наталья Кочанова Айгүл Жапаровага Славян базары фестивалына катышкандыгы үчүн ыраазычылыгын билдирди. Ага быйыл 30 ашык өлкө келгенин, анын ичинде Кыргызстан дагы бар экендигин белгиледи. Кыргызстанда жол эрежесин бузгандарды дрон менен көзөмөлдөмөй башталды. Бул тууралуу жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы маалымдады. Маалыматка ылайык, программаны Бишкек Нарын Торгарт жолунда байкап көрүшүүдө. Дрондор Ысык-Көл Нарын тарапка кеткен айланма жолдо учуп каршы тилкеге чыккандарды, катуу айдагандарды тартып жатат. Эреже бузгандарга протокол дрон учкан жерден 1-2 чакырым аралыкта турган кайгыл милициясынын кызматкерлери жазып берет. Жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы долбоор байкоодон өтүп жаткан учурда айыппул салынбай турганын белгиледи. Бирок инспекторлор эреже бузгандарды токтотуп түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт.